Açık tüstördü jamınıp, şakıldap sülögön totu kuş. Tabiğe koğuzduğu menen köpçülüktü nazarın tüşürgön kırgol. Alıskı Amerikanı bayırlağan lama, jana sürümenin adamda apkartkan kadimkele karışkır. Bişkek'ten tüştük bölügünde jaygaşkan bul borbor abdan çakan. Birok mında januardın 30'a jakın türü bağılat. Bugünkü çıkarlışta Kırgızstan'dan klimatında jaşap ketken egzotikalık, jana oor tağdırga tuş bolgon januarlar jönündü aytıp berebiz. Sırtınan karasan ene baladay, ömür bayanın uksan gözgö jaşalçuday. Torçu artında oturgan bol eki maymıl, zoopark kızmatkerlerinin en süyüktüü januarları. Çoğunun atı Max, kichinekeyi Abu. Abu 3 ay murda tuulgan. Tuut uçurunda ene sölüp jetim kalgan. Algaçkı 2 ay aga mekemenin kızmatkeri Anatoli kam görüp enedey bolgon. Kadimkele dekretik örgüü alıp 2 juma üyündö bakkan. Andan soñ zoopаркка алып келип башка жаныбар адамдарга аралаштыра баштаган. Я его продолжаю еще выкармливать. Маймылды өзүм алып бакканга туура келди. Бул деле кадимкидей адам баласы сыяктуу. Абы жаңы төрөлгөн ымыркайлар ичкен жасалма сүт менен чоңоюп жатат. Алгач күнүнө 2 сааттан 12 жолу сүт берчимин. Азыр 3 эле жолу ичип калды. Аз-аздан жер жемиш, жаштычаларды жейт. Тиши жарылып жаткан маалда бир аз кыйналдык. Бүлөлөрү кычышып, шилекейи куюлуп абдан кыжаалат болду. Учурда жакшы. Бардык коркунучтар, кыйынчылыктар артта калды. Бирок абы туулганда энеси жок жашап кетет деп көзүбүз жеткен эмес. Абунун энеси жок болгону менен анын атасы жана улуу эки бир тууганы бар. Аларда ушул жаныбарлар жайында жашайт. 2 жума мурда кичинекей абу ким менен жашайт деген суроо коюлган. Алгач атасы жашаган торго киргизгенде камкорду көрсөтмөк түгүл өз баласын карабай койгон. Андан соң агаларын алып барышкан. Аларда инисин кабыл алган эмес. Тескерсинче абуга кол салып өмүрүнө коркунуч жаратышкан. Соңунда Макска киргизип көрүшкөн. Ал дароо эле кабыл алып, биринчи мүнөттөрдөн тарта энеде кам көрө баштаган. Эң кызыгы Макс таптакыр башка тукумдан жана ал эркек. Уникальный случай в том, что самец другой породы. Башка тукумдагы эркек маймыл башка тукумдагы баланы өзүнүкүндөй кабыл алып жатканы бул уникалдуу көрүнүш. Мен буга чейин мындай окуяларды укканда көргөн да эмесмин. Макс абынын өзүнүн баласы деп ойлоп калды. Чоочун адам болобу, кызматкерлер болобу, айтор абыны көздөй ким келе жатса, аны дароо алып качууга аракет кылат. Жанына эч кимди жолотпойт. Бирөө торго жакындап же манжаларын салса, маймыл дароо кол салат. Атүгүл менден дагы кызганат. Сүттү берерде да текшерип, биринчи өзү ооз тиет, анан мени киргизет. Абыны колуна кармайт. Анан мен пипетка же шприц менен ичирем. Абыны Макска киргизгенде мен өзүм сарсана болгом. Анын үстүнө ал мага көнүп калыптыр. Мени энеси деп ойлойт. Макстын жанына таштап койсом, мени ээрчип кадимкидей ыйлады. 3 күн 3 түн ушул жерге керебетти коюп алып кайтарып жаттым. Азыр баары жайында. Калууна келтирүүчү жайда бир да жаныбар кароосуз калбайт. Мында баарына бирдей мамиле жасалып, бирдей камкордук көрүлөт. Жашоочулардын паспорттору да бар. Документте жаныбарлардын аты жөнү, канча жолу эмдөөдөн өткөн, кайсы жылы келген. Эгер бул жактан туулса, туулган күнү жылы так жазылат. Ал эми ооруп калган жаныбарлар тыкыр көзөмөлгө алынат. Бул кара түстөгү жаныбар кенгуру. Кыргызча аталышы борсо. Жаныбар бир аз сыркоолоп калганына байланыштуу маанайы сөз. Аны көргөнү келген конокторду да кабыл алгысы келген жок. Учурда ал 3 жашта реабилитациялык борборго борсоло кезинде келген. Мындагылар ага Ру деген ысым коюшкан. Ру жашоодо абдан шайыр жана ойноок экен. Откуда точно привезли, сказать сложно, потому что попал он у нас контрабандой. Кенгуруну кайсы жерден алып келишкенин так билбейм. Бирок биздеги Бенетелла тукумундагы бул кенгурулар Австралияны байырлайт. Кыргызстанга ал ат кесчилик жолу менен келген. Жаныбарды алып келген адам менен сатып алуучунун ортосунда келишпестик жаралганбы? Айтор кенгуруну жаныбарлар дүкөнүнө таштап кетишиптир. Аларда мындай жаныбарды кармаганга шарт жок болгондуктан бизге алып келишкен. Сүйүнүп эле кабыл алдык. Учурда Ру кенгурулар арасында кеңири тараган оору менен сыркоолоп жатат. Табити жок. Оозунан шилекейи коюлуп, шалдырап жатат. Анын үстүнө күн ысык болуп, ошого да кыйналуудан. Мындай учурларда жаныбарларга жерге суу чачып сергитип, өтө күчтүү эмес дары-дармектерди беребиз. Ал эми бул боз карышкырды бир көргөн адам коркушу мүмкүн. Сыртынан сүрдүү, кооптуу көрүнгөнү менен адамдарга мээримдүү. Карышкырды зоопарктын аксакалы деп атап коюшат. Борбор ачылганда биринчилерден болуп келген. Аты Арчи.
Арчи азыркы тапта 7 жашта. Бөлтүрк кезинен мергенчилердин колуна түшүп, запкы көргөн экен. Бөлтүрк менен тайгандарды машыктырып, таяк менен сабап, зоопаркка келгенге чейин чүнжүрдөн чыкпаптыр. Мында жашап жатканына 5 жыл болду. Бирок али күнгө чейин союлду көрсө, арабанын үнүн укса алдастап корко баштайт. Бирок адамдардан коркпойт. Борбордун туруктуу коноктору тааныйт. Аларды көргөндө сүйүнгөнүнүн ар бири чуркап, көңүл бурдурууга аракет кылат. Но несмотря на это, он стал уже таким свойским. Адамдар ага аёосуз мамиле кылса да, арчы адамдарга ишеним көрсөтүп турат. Маанай жакшы кезде башынан сылатып, капталын тырматып турат. Жанына келгендерди жыттайт. Ойногусу келет. Сүйлөшсөң кадимкидей эле түшүнөт. Жанына отурганды жакшы көрөт. Бирок жанына кызматкерлерден башка эч кимди жолотпойбуз. Бул баары бир жырткычтан. Биз көңүлү жайдары курсагы ток кезде эле кирип, жаткан жерин тазалап, медициналык муктаждык болсо көрсөтүп чыгып кетебиз. Тоокелдиктерге барбаш керек. Бөлтүрүү кезинде алган жаракатынан улам Арчи башынан бир операция өткөргөн. Ошого байланыштуу учурда бир ботунан аксайт. 5 жылдын ичинде саламаттыгы толугу менен калыбына келди. Күнүнө 2 маал тамак ичет. Кышында 2 кг, күнү сыкта 1 кг эт жейт. Ага кошумча жашылча, кесме, күрүч, гречка кашалары менен тамактанат. Это слишком жирное мясо, оно может вызвать ожирение внутренних органов. Майлуу эт бербейбиз, себеби кыймыл жок. Майлуу эт жесе ички органдарын май басып кетет. Ичек карындагы бербейбиз. Көпчүлүк туура сактоо эрежесин билбейт. Анын үстүнө ичек карындарда микробтор көп. Кээ бир учурларда ресторан мейманканадан келип тамактын калдыктарын сунушташат. Биз андай тамак бербейбиз. Этти көп жылдан бери иштешип жүргөн ишеничтүү адамдан гана алабыз. Жер жемиштерди да күнүгө жаңыларын сатып келип беребиз. Там агачтан эч качан үнөмдөбөйбүз. Жаныбарлардын саламаттыгы биринчи орунда турат. Зоопарк конокторунун сүймөнчүлүгүнө ээ болгон дагы бир жаныбар Арнольд. Сыртынан зыяны жок көрүнгөнү менен кыялы чатак. Бир нерсе көңүлүнө туура келбей калса, дароо түкүрөт. Конокторго лама менен этият болгула деген эскертүүлөр дайыма берилип турат. Борборго Ташкенттен алып келинген. Разорился зоопарк. И, соответственно, животных куда-то надо было пристраивать в хорошие руки. Ну и Арнольд жашап жатканда зоопарк банкрот болуп, жабууга туура келиптир. Жаныбарларды башка жакка жайгаштыруу маселеси каралып, өзбекстандык кесиптештер ламаны багып алууну сунушташкан. Биз баш тарткан жокпуз. Анда жаңы ачылып жаттык эле. Ламада аксакалдардын бири десем болот. Буга чейин жалгыз жашачу. Жакында эле ага оштон кошуну алып келдик. Алгач эчке өкө батышпай бир аз чырлашты. Азыр болсо экөө дос. Өткөндө ламанын жүнүн кыркып коёлу деп алып кетсек, эчки сарсана болуп, ары бери чуркап тынсызданды. Эчкини да медициналык кароодон өткөрүп же тывыттасак лама болушуп коргоп турат. Ламалардын мекени Түндүк Америка. Кыргызстандын климаты өтө ысык болбогондуктан, бул жактын жашоо шартына көп деле кыйналбайт. Жайында ысыбайт, кышында үшүбөйт экен. Калыптандыруучу борбордун эң узак жашоочусу бул пони. Алар 45 жашка чейин өмүр сүрө алат. Кийинки орунда карышкыр маймылдар турат. Алар 20-25 жашка чейин жашайт. Ал эми аз өмүр сүргөн жаныбар коёндор. Ашып кетсе 5 жыл жашашат. Нутриялар дагы аз жашашат. Ашып кетсе 5 жыл. Бирок Галина аттуу бул нутрия 7 жашта жашоо мөөнөтүнөн 2 жыл ашык өмүр сүрдү. Кыймылы али күнгө чейин тың. Сууда да, кургакта да өзүн ыңгайлуу сезет. Спокойное животное, ну, по характеру, скажем так. Көпчүлүк кундуз менен алмаштыра беришет. Бул суу келемишинин бир түрү. Өтө жоош жаныбар. Мурда зоопарктын ичинде эле ээн эркин жүрө берчен. Келгендер кармалап жатып, чүнчүтүп салышты. Акырында арыктарга башы баткан жерге жашына баштаганда көлмөгө киргизип койдук. Бул жактан өзүн ыңгайлуу сезет. Зоопаркка Беловодскийден келген. Жакында эле жанына дагы 5 нутрия коштук. Башында күн албай кыйналды. Азыр болсо достошту. Бул дагы жер жемиштерди абдан жакшы көрөт. Зоопарктын туруктуу коноктору бар. Айрым шаар тургундары күн сайын келсе, кээ бири жума сайын, же айына бир жолу келип турат. Алардын өз сүйүктүү жаныбарлары бар. Он прикольный, много животных классных. Мы сюда приходим два раза в месяц. А почему ты именно в зоопарк ходишь? Потому что я люблю животных. А в этом зоопарке кто тебе больше нравится? Обезьяны дикие. Ага,
чем они тебе нравятся? Так, ну, они маленькие, прикольные, классные. Фарида Жамакеева болсо, кызы менен алгачкы жолу келип жатат. Буга чейин реабилитациялык борбор бар экенин билчү эмес. Фарида айымдын 4 баласы бар. 5-чисин күтүп жатат. Аман эсен көз жарып алсам, балдары менен баймабай келип турам дейт. Биз бул жакка биринчи жолу келип атабыз. Мурун билчү эмес, эми биринчи. Мындан ары барки 3 баламды алып буйурса келебиз. Бизге жактап, жана айрыкча кызыма эмне жаксага? Попугай да или? Буга карышкыр аябай жагыптыр кызыма. Мага баары эле жакты, баары эле айбанаттар жакты. Тил жаныбарлар жакшы көрөбүз. Айрыкча маймылдар аябай кызыктуу экен. Коноктордун сүйбөнчүлүгүнө каш кулак да ээ болгон. Көбүнесе аны балдар жакшы көрөт. Каш кулактын башкаларга зыяны жок. Бирок ачуусуна тийген маалда өзүн коргоо максатында тумшугу менен уруп тиштеп салат. Эң кызыгы анын үн чыгарганы. Азык издеп жатканда бышылдап, кырылдайт. Ич ара сүйлөшкөндө каш кулактар мышыкка окшоп мыйолойт. Корксо үнү катуу чыгарып кыйкырат. Ал эми жини келсе кадимки жырткычтай ырылдайт. Андан тышкары уктап жатканда коңурок тартып, ышкырып боздой алышат. Анын маанайын түшүнүү үчүн чыгарган үнүнө көңүл буруу зарыл. Бул кадимки талаа түлкүсү Алиса. Зоопаркка келгенге чейин алдагы көптөгөн кордукту көргөн. Бул жакка ургаачы түлкүнү жарадар абалында алып келишкен. Иттердин талоосуна калып, араңдан зоргоо айыккан. Өзү аман калганы менен көзүн сактай алышкан эмес. Буга карабастан Алиса бул жерден Зевс аттуу өз тоюн тапкан. Жаш үй-бүлөдө алгачкы бачки пайда болуп, чоңоюп калды. Зоопарктын эң эле тентек жаныбарлары сурикаттар. Тимон менен Пумбанын мүнөт дагы жаны тынбайт. Күнгө же лампага какталып жаткан болсо, качып кетүүнүн амалын издеп жатышат деп түшүнсө болот. Тартип бузганды абдан сүйүшөт. Көңүлдөрү ар дайым ачык, шайыр жүрүшөт. Курт кумурскалар, бышкан эт Тимон менен Пумбанын эң сүйүктүү тамагы. Реабилитациялык борбордун иштеп жатканына жакында 6 жыл болот. Мында бардык болуп 80'ден ашуун жаныбар багылат. Аларды болгону 4 кызматкер тейлеп жетишет. Борборду ачууга кайрымдуу адамдар көмөктөшкөн жана азыркы күнгө чейин берешен адамдардын жардамы менен жашап келет. Майда чүйдө кем карчыларын билеттерден түшкөн акча менен толуктап турушат. Чоңдор үчүн билеттин баасы 200 сом. 3 жаштан 14 жашка чейинки балдарга жана пенсионерлерге 150 сом. 3 жашка чейинки балдарга кирүү акысыз. Что касаемо отличия наших животных, бул зоопарктын өзгөчөлүгү мында сатып алган жаныбарлар жок. Бизге жаракат алган, көчөдө калган же кожоюндары баш тарткан жаныбарлар келет. Экзотикалык жаныбарларды ушул жакта кармайбыз. Аларды табигый чөйрөгө чыгарсак, 100% жашап кете алышпайт. Себеби алар башка өлкөлөрдөн алып келинген. Ал эми жырткычтарды алгач ветеринарлар менен кеңешип, эгер анда жырткычтык сапат сакталып калса, кое беребиз. Ал эми адамдарга көнүп калса, анда бул жакта жашаганга туура келет. Мындай жаныбарларды табигый чөйрөгө чыгарып жиберсек, өз алдынча тамак таап жей алышпайт. Ачка болгондо тамак сурап айылдарды аралап киришет. Адамдар коркуп, мындай жаныбарларды дароо эле өлтүрүп коюшат. Мышык, ит сыяктуу үй жаныбарларын кабыл албайбыз. Аталган жайга аюу, крокодил, жолборстордо да кабыл алуу суранычы менен келгендер арбын экен. Бирок андай чоң жаныбарларды кармоого шарттар каралган эмес. Биринчиден аянт өтө эле тар. Экинчиден аларды тамактандырууга көп каражат кетет. Борборду кеңейтүү планы 2 жыл мурда эле коюлган. Акча тартыштыгынан улам ишке ашпай келет. Адистер жаныбарлар багылган жайларга көңүл буруу керектигин баса белгилеп, кичинекей балдарды кызыктыруу зарыл дешет. Эгерде өсүп келе жаткан муун жаныбарларды сүйүп, аларга аяр мамиле кылганды үйрөнсө, дүйнөдө зордук зомбулук жоюлуп, боорукер болушат дешет. Кайыр Жайлообекова, Жанарбек Доктурбек уулу, НТС.